депутат катары эмес, жөнөкөй эле жараан катары. Ушул өзүмдүн жакын коллегаларыман, кесиптештеримен суранат элем. Алдын ала сын пикирден алысыраак болсок деген бир өтө бир суранычым бар эле. Себеби дегенде адамдын күнөөсү бар жоктугун башында айтып кеттим, бул сот өкүмү чыксын. Менин айланамда жагдай болуп аткан боюнча тергөө иштери жүрүп атат. Тергөө иши аяктагандан кийин сотко барат. Соттон кийин менде маалыматтарым болот. Ошо маалыматтардын баарын угуп, анан соттун өкүмү чыккандан кийин анан бир бирибизге сын пикир айтсак деп аябай бир сурам кетет элем. Себеби дегенде мен артымда деле ата энем бар, үй бүлө деген бар, бала бакыра деген бар. Алардын астында кичине мындай, аларды да кичине мындай ыңгай сабалга коюп, өзүмдү да ыңгай сабалга коюп атабыз да. Анан Кудай эми аны өзүн алыс эле кылсын, бирок ар бирибиздин башыбызга мындай иш түшүп калса карайлап калат экенсиз. Ушу колуңуздардан келсе мындай ушу акыркы соттун өкүмүн күтсөк. Чын мындай ушуну бир сурам кетет элем. Эми ал деле өзүңүз деле башыңыздан өткөн, эми Кудай сактасын, баарыбыздын башында турат. Ошону бир жокко чыгарып койсоңуздар. Анан мындай маселе болуп атат. Жок, мыйзам долбоорун аз карап жатабыз. Ошого карабай сизге сөз бердик. Эми сизге депутаттарга суроо берип атпайсызбы? Эми мыйзам долбоорун сөз болуш керек болчу да. Мынакей суроону берип коеюн. Эми отурсаңыз сиз бизге суроо бердиңиз. Сиз бизге сунуш берип атасыз. Биз сизге сураган ошол күн өткөндө сиздин маселеңизге караганда сиз келип чыгып, трибунага чыгып, сиз ошондо иш козголуп аткан боюнча сиз маалымат бергениңизде ошону көп маселе ошол жерде чечилет болчу. Ошон үчүн мен ойлойм, сиз бүгүн мыйзам долбоору бул боюнча өзүңүздүн ой пикириңизди чоң сессияда айтсаңыз болот. Сиз туптуура маселе көтөрүп кеттиңиз, маалымат берсеңиз болмок деп. Маалымат берилген, бирок тилекке каршы комиссиянын алкагында бир тарапты карап калган.